Бул эки бөлмөлүү чакан батирде 39 жаштагы Майрамкан Мейманова 4 баласы менен күн кечирип келет. Бир уулу 5 жашында 2 жолу башынан операция болсо, кичинекей уулу эпилепсия менен ооруйт. Жалгыз бой эне кичинекей баласын карагандыктан жумуш издеп, иштегенге шарты жок, үйдө отурууга аргасыз. Ал эми балдардын атасы айылга барып иштеп, акча салып турам деп кеткен бойдон үй бүлөсүн таштап, кабарлашпай кеткенин айткан каарманыбыз өз турмушундагы кыйынчылыктары тууралуу айтып берди. Мен Толстой район казарман айылынан болом. 1982 жылкы 39 жашка чыгып калдым. 5 балам бар. Ошо кыйналганыма чыгайын деп эме алгам. Анан экинчи баламдын эпилепсиясы эмеси башынан эки жеринен операция болгон. Эмне болуп операция болду? Жыгылган. Кичинекей жашында 5 жашында ойноп барып балдар менен жыгылган. Жыгылып баяк жагы менен эмеге сементке тийип, анан кара куш менен эмеге кылганда эки жерден операция болгон. Кара куштан мындай кыл сыяктуу болгон. Мындан мага чейин операциясы ушуну алып кескен. Анан баштыкы бияна болгон. Чачынан көрүнбөй калды. Ошо айча түрүндө да. Айча түрүндө болгон ошо. Кайсы тарабынан кулаган ошондо? Бияк тарабынан кулаган. Эми бияк тарабынан кулагандагы эми баштан келип темир басып калган. Ушун жоондуу ушундай болгон темир го. Ошо келип басып калган да. Ушул жерге бул жаңы. Кара куш менен сементке тийген. Сементке тийген анан биянан ошо темир келип басып калган. Операциясы ушундай болгон. 2005 жашында болгон 2009-2010 жылдары. Анан 6 ай сайын лечение алып турат, лечениега кыла албайбыз. Кыйналганыбыздан баягы 5 балам менен эч жака эме кайрылган деле эмеспиз. Өзүңүз жалгыз бой энеңизби? 5 балаңызды өзүңүз тарбиялап жалгыз боймун. Жолдошуңуз тууралуу айтып берсеңиз. Жолдошум биринчи 3 баламдын атасы каза болуп калган. Бул экөөнүн атасы тыштап кетти. Адашып калган болуп атпайсызбы сиз экинчи жолдошуңуздан? Ошол тууралуу айтып кетсеңиз, жолдошуңуз каяктан болот? Жолдошум Көлдөн болот. Экинчи жолдошуңуз? Ушул жакта квартирада жашап жүр эле, ушундай узун квартирада жашап жүр эле таанышып калганбыз. Айткан анда балдарым кичинекей болчу. Үч балаңыз? Кичирээк болчу да эми. Уулусу 3-чү, 4-чү класс окуп калган. Мен балдарым, өзүм балдарымды көрөм, каралашам, балдарга жардам берем деп эме алган, бирок жардам берген жок. Канча жыл турдуңуз? 4 жыл, 4 жарым жыл турдум. Эки бала болдуңуз? Эки бала болдум. Ошо кызым 4 жашында кеткен, быйыл 5-ке чыкты. 7-8 ай, 9 ай болуп калды. Ошондон бери кайрылышкан деле жок, байланышкан деле жок. Такыр жардам көрсөткөн? Жардам көрсөткөн деле жок. Келишим түрүндө эле макул болду, жашабай эле коелу дедиңиздерби же өзү эле жок болуп кетти? Өзү эле жок болду. Мындайча айтканда жөн эле алдап эле таштап кетти. Айылга барып келем. Иштеп балдарга акча тыйын салып турам, продуктуга айылда жумуш жакшы болот деп кеткен, ошоюнча кайрылган жок. Кайрылган жок, сүйлөшкөн да жок, байланышкан да жок. Чалсак телефон өчүп калды, андан кийин байланышкан деле жокпуз. Экинчи жолдошуңуздун туугандары менен сүйлөшүп таанышкан белеңиз? Таанышкан. Алар тараптан жардам жокпу? Жардам жок. Жолдошуңуз каякта экенин мындай издеп көрдүңүзбү? Ошо туугандары аркылуу кандай? Айылында эле. Айылда эле жүрөт? Айылда эле жүрөт. Көлдө э? Ушу агасынын баласы бар эле айылда жүрөт деп айтканда мындай байланышкан эмеспиз. Сурап өзүңүз андай кылган жоксуз? Жок.
балдарым да каршы болуп туралды. Эми кетсе өз эркин менен кетти, жөнө коюңуз деп. Биз деле чоңойуп калдык, биз деле багабыз, каралашабыз деп. Бир жаш балам 1 жашында кеткен, уже 8 жылдай болуп калды. Сүйлөшпөйбүз, байланышыбыз жок. Жардам көрсөтпөйт балдарым. Жок, жардам көрсөтпөйт. Ушу балдарым эптеп куурап, эмеге кургойго чыгып, бираздан иштеп келишет. Эмне жумуш кылышат? Al zaten hem burgoydan ara baldar arganda jumuşta işte tiyak yapıp ketetken, biyak yapıp ketetken. Kara jumuşka. Anan gede tap kelişet, gede adaşıp tiyakta jürüz, biyakta jürüz. Aga kaysı marşrutka gelet dep neme kılışat. Anan tinde gelet, munda gelet dep anan hep dep kesin aya aya adaşat 12 birde gelişti. Bugün de çıkabız degen de koy. Кечинде кыйналып келдиңер. Бүгүн чыкпай эле койгула, иштебей эле койгула. Деп чыгарган жокмун. Ошо кичинекей балам эпилепсиясы бар. Башынан эме туруп туруп эле ийлеп атып эле өзүн жоголуп кетет. Кичинекейим. Экинчи балаңыздыкы да ошондой. Анан кичинекейим ошо ийлеп атып эле жоголуп кетет да. Жоголуп кетет эле көп-көп болпостор. Kapkara oldu dedim o Ne iştep yürütüm. Ha şu balama kara oldu işte alıp aldım da. İçine kendi Arap boşu işte alıp aldım. Çoğusu iştep birazdan şu balların kim gecesine tam ağaçına da birazdan hem alçın ödüm. Şeye de işte ne gizli. Şu kine hazır balama kara oldu işe kaçı alıp Biraz ilaçsa öyle erip kalat özünce oldu. Биринчи жолдошуңуздун туугандары, балким ошо биринчи жолдошуңуздан төрөгөн балдарыңызга жардам көрсөтүшөт. Биринчи жолдошуңуз. Жардам көрсөтүшөт. Улуу балам да ошо окууну бүтүрөбүз деп 5-6 класс окуп атканда алышкан. Анан улуу балам ошол жакта өстү. Азыр ошол жактамы? Бияка келип турат андан мындай көйүнчөсү ошо туугандарында болот. Үчөн тең эле эме кылабыз деп милдеттен алышкан. Үйлөнсө жардам көрсөтөбүз деп ошондо эме алышкан. Жок, аяктан деле жардам жок да. Жолдошуңуз эмне болуп калды? Бөйрөгөн. Бөйрөгү ооруган айтчу эмес. Айтпай эле жүрчү анан бир күнү ошо эме алды. Бөйрөгүнөн приступ берилерсинен каза болгон. Ата-энеңиз, туугандарыңыз кайсы жакта? Ата-энем, туугандарым айылда турушат, казарманда турушат. Аларды ошо эки баламды ошо тайнелердин колунда өскөн тайнелер өсүп чоңойтуп. Эми мына чоңоюшту 9-у бүтүп келишти да. Анан 9-у бүтүрдүк, эми колуңа ал өзүң тарбияңды бер деп колго беришкен. Окута, окуйм истесе окут. Анан азыр окутканга өзүм квартирада турам, балам карап үйдөн чыга албайм эч жака. Эпилепсия деген бул туугандар тарабынан дагы өтөт дейт да. Мисалы, чоң ата тарабынанбы, же тайя тарабынанбы ушундай. Биз жакта негизи жок андай. Бул кичинекей балдарым аталар жакта бар. Болчу, атасын балдар да ушундай ооруч экен. Ийлеп атып эле жоголуп кетип, оозу ашы көкмөк болуп калчу экен. Ушу кичинекей балам да бар да анан. Жолдошуңуз, экинчи жолдошуңуз билеби баласы ушинтип ооруйт экен? Билбейт. Доктурга да көрсөткөн жоксуз? Көрсөткөн жокмун. Буга чейин балам прививкаларында алек болчум. Кошуна келин бар. Кошуна келин тиги ушул кварталыны менен тааныштырып справка алып келип, справка эме алып анан справканы больницага жазып берип, жаңыдан өткөзүп баштадым да больницадан дагы. Кичинекей балам төрөлгөндөн бери лечение эмелерин алды элек, прививкаларын. Кичүү балаңыз? Кичинекейим. Ошол себептен да балким ден соолугу эме чыгат? Ошондон деле ойлойм, ошондон деле слабый окшойт. Убагына прививка албагандыктан да ден соолугу слабый деп эме кылам. Өзүңүздүн ден соолугуңуз кандай? Өзүм деле көбүнчө башым ооруйт. Баягы ойлонгондон
Başım ооруганда дары ичип коем, дары менен басам да. Кээде чыдабай ооруйт. Жатынын процесси алгандан кийин дары ичем алгандан кийин кичине өзүмө келем. Бөйрөктөрүм деле ооруйт. Балдарга билгизбейм да. Ооруп атам деп жатып алсам, балдар да ойлонушат да. Аларга билгизбейм. Оорудум деп деле айтпайм. Тамак ашыңыз кандай болот азыр? Кимкансыз да, кимкансыз? Ушу балдар бир аздан 500 сомго иштеп келишет, кээде 1000 сомго иштеп келгенде сүйүнүп келишет. 1000 сомго иштеп келдик бүгүн деп. Кээде 500го иштеп келгенде 500 эле калды дейт. Ошолор деп деп жеткизип, бир аздан болсо дагы тамак ашка 5 адамга. 5 адамга. Ал күнүнө иштегенде деле баары бир анча таппаса керек. Таппайт. Күнүмдүк продуктуга, күнүмдүк тамак ашка эле жетет ал беле. Экинчи балаңыз жана баштан операция болгон алдагы ошондо жумуш иштейт э? Кээде башым ооруп атат. 6 ай сайын эле негизи врач айтканда 6 ай сайын лечение алып турса баштыкы жаман деген. 6 ай сайын лечение кыла албайбыз. Ошо акча тыйыныбыз жетишпейт. Акыркы жолу качан ушу дарыланды эле доктурга көрүнүп? Акыркы жолу 2017 дарылан, 18 дарылан, ошо боюнча дарылан элек. 4-5 жыл болуп кетти. Ошодон бери такыр көрүнбөй элек. Көрүнө элек. Канча убакытта бир кармап турат негизи эпилепсия деген күчөп кеткенде жума сайын деле кармай берет э ошо? Кээде башым деп жатып калат. Башым деп дарынын эмеси менен эле күчү менен эле эме аласыз да. Азыр дары ичип баш оорунун дарысын ичет, постоянно ичет. Эпилепсияныкынбы же жөн эле баш ооругандыкын? Баш ооругандыкын ичет, постоянно ошо дары менен жүрөт. Азыр кармабай элеби? Канча убакытта бир кармап атат эпилепсия? Кичинекей баламга бир жумада бир, же болбосо 10 күндө, 15 күндө бир кармап калат. Бир эки жумада бир кармап калат. Улуу балаңыздыкы же экинчи балаңыздыкы? Аныкы көптөн бери кармай элек. Просто башым деп эме алат да. Жумушта жүргөндө ушундай учурлар болуп калса керек, баш ооруп же эпилепсиясы кармап, анткени кара жумуш, оор жумуш кылганга дагы болбойт көп өлөңө болот да негизи баш ооругандарды бечи. Ошон үчүн көбүнчө чыгарбайм да. Башым ооруп атат дегенде үйгө жат, эс ал. Башың ооруса дары ич. Дары менен эме балаксытып эме алам. Көбүнчө баш ооруганда жибербейм жумушка. Иштебей эле кой бүгүн деп. Батирди канчага аласыз? Канча болду ушул жакта туруп жатып? 2000 алганбыз. Уже жаздан бери турабыз да. Мурун беркинде эмеде турчубуз. Кымбатыраак болчу да ал квартирабыз. 3,5 миңге төлөчүбүз. Кыйналып аябай төлөп алып алганыбыздан аякта хозяинибиз өз эрки менен эки айдыкын кечтим, эки айдыкын бере албай алганбыз да. Ошону кечтим. Эми балдарым менен жалгыз турасың. Жардам көрсөттү. Мен жардам болсун ушу эки айдыкын бербей эле кой анан тиги башка квартира издеп эме кылыр. Биякты бузам деп ошентип эме алып калды. Ошондон анан бияка келгенбиз. Жаздан бери ушул жерде турабыз. Азыр батирдин акчасын кандай кылып төлөп атасыздар? 5 айдан бери төлөй элекпиз, ушу киргенден бери төлөй элекпиз. Бияка кирип жашагандан бери эки айдыкын жөн эле койгула деген бияктын хозяины. Андан кийинкисине балдарыңар иштесе эптеп төлөйсүңөр деп 2000 эме алган. Бул жакта деген от жагып жашаш керек экен э? Кышында кандай болуп калат? Билбейм эми. Мурда от жагып жашачубуз берки квартирабызда. Көмүр алыш керек ага да. Кайсы жактан же балдарыңыз тапчу эле акчаны? Жок, балдарым жаңы эле келишти ушу. Булар жаш болгондуктан көбүнчө жумушка албайт экен да. Жашың жете эле экен, 18 жаштан жогору иштегенге болот, азыр силерге болбойт. 18 жаштан жогору иштеш керек деп.
боюнча албайт экен, ошон үчүн арзан болуп калган, ошондон болот экен. Силердин жашыңар жете элек экен деп коюнча жумушка албайт экен. Азыр ошондо эмнеге муктаж болуп жатасыз өзүңүз? Муктаждыгым ушу кайрымдуу элдерибизге, кайрыларым, ушу балдарымды окуу жайга өткөзөйүн дегем. Анан өткөзгөнгө шартым болбойт атат азыр. Ушу балдарым окуу жайга өткөзө алсам, кичинекей жерибиз болсо, ушу балдарым менен эптеп тургузуп эме кыла алат элек да. Үй салып, кичинекей болсо дагы баягы үйүбүз болсо, балдарым менен тиричилик кылыр элек да. Майрамкан Мейманова жана кичинекей балдарына жардам берүүнү каалагандар экрандагы реквизиттер аркылуу байланышса болот.